Ушундай унаалар. Mercedes Benz Е класс, 211 кузов, авангард. Алдына сонарлар бар, фароомывательдер, дискалары жакшынакай экен, караңыздар. Мындай торчолор болуп кылган, жайкы дөңгөлөктөрдүн протекторлору жакшы абалда. 2002, 8000 доллар. Кыймылдаткычтын көлөмү 5 кубпу? О, блин, ракета экен да. Панорама люк. Ракетаны карап коюңуздар. Так, ачкыч сезгирүү бар. Мультируль, отуруштарынын үч позицияда памяти бар, электро жылдыргычтар менен кошо. Бар. Эки позицияда жылытуусу, электро пардалар, антизанос. Ушундай. Жагат кылайбы? Бир кылып көрөм, угузуп коелу кургурду. Эки двойной выхлоп болду. Ана 5 кубтун ырылдаганын угуп алдыңыздар. Так, Ауди 6 S 4 кузовунда, 1994, 2,3, 250 000 сом, коробка механика, люк бар. Honda Accord. Бизге жок эле болуп экен. 2008, 2,4, коробка автомат, 780 000 сом, кара кожа, люк бар. Болду. Honda Fit, Россия номеринде, туманниктер бар, жаба бамперлерде, обвестерде. 2004, 1,5. Баасы канча болду? 570 000 сом. Муну Аккордтагыбы? Онда Аккорд. 2017. Баасы канча болду? 17 000 доллар. Да, жок, бол, мындай көрсөтүп кое берем. Анан Honda CR-V дагы ушул адамга тиешелүү. Оң руль, экинчи муундагы, монитору бар. Электро күзгүлөр, жылытуусу дагы бар күзгүлөрүндө. 2004, 2. Бунун баасы канча болду? 720. 720 000 сом. Болду. Болуп турмайын. Болду. Так, Toyota Yaris 1999, 350 000 сом. Болду. Так, Honda Stream'дин баасы жазылыппы? Жазылбаптыр. Виттерди күтүп атасыздар. Кудай буюрса, тартабыз алар дагы. CRV 1 Honda. 1998, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, коробка механика, 450 000 сом, сол руль. Анан Mercedes Benz Е класс, 210 кузов. Элеганс, универсал. 2002, кыймылдаткычтын көлөмү 2,7, 450 000 сом, коробка автомат. 505 47 31 31 номериндейбиз. Volkswagen Golf 3 люк бар, 1992, 1,6, 150 000 сом, механика. 703 54 50 85 номериндейбиз. Так, Honda Elysion, Абхазия. 2007, 2,4, 850 000 сом. Алмашуу жолдорун карап көрөбүз деп жазып койгон. Honda Stream. А жок, эч нерсе болбойт. Так, японский өзүнүн монитору бар. Так, электро күзгүлөр, Honda Stream. Айта кетпедик. 2003, 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Баасы канча болду? 450 000 кеми бар. 450 миң сом кеми бар. Оң руль. Так, бул жерде Калдинаны сурап көрөйүн. Калдина 2. Канча болуп атат Калдина? 550 миң сом. Prius болду, тартабыз. Армения номеринде Toyota Prius, баасы канча болду? Иши жок, таптаза. Иши жок, таза дейт. 650 миң кеми бар. Бул Фиттин баасы жазылып турат. Россия темир номеринде. 2003, 1.3, 435 миң сом. Мурун кассага келип, жетонго болгон төлөмдөрдү алдын ала төлөөгө баарыңыздарды чакырабыз. Honda CR-V 2. Себеби убагында жетонго акча төлөнбөгөн автоунаалар шлагбаум 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, 680 миң сом. Оң руль, люк бар. Жана баарыңыздарды туура түшүнүүгө. Анан Octavia'бы, Шкода? Шкода Octavia турат бул жерде. 2015, 1.6, 600 миң сом, коробка автомат. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Toyota Highlander Мындай дисплей. 2012 жылкы, ак түстө. Объем Ева поликтерде кожаный чехолдор. Келишим баада 0773. Россия темир номеринде экен. Дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. 51 83 20. Так, Lexus RX 300. Колхоздо 10 соток жерде салынган 7 бөлмөлүү үй сатылат. 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, 800 миң сом. 553 29 99 27 номеринде. Toyota Alphard газ бензин 2006, 2.4, 800 миң сом. 553 29 99 27 номеринде ээси. Так, да, жүрө берели. Бул жерде Кыргызстан номеринде Фитти сурайлы. Мынандай Мюген спойлери, рестайлинг стоптор. Фит канча болуп атат экен? 630 миң. 2005, 1.3. Көрүнүшү жакшы. Дагы бир Honda Fit, Россия темир номеринде, экинчи муундагы, 2007, 1.3, 600 миң сом. Так, бул жакта Toyota Aqua эмес бекен, а бул? Toyota Aqua гибрид 2013, 1.5, 700 миң сом. Япон өзүнүн монитору. Россия темир номеринде. Мына ушуну менен видеобуздун соңуна келип жеттик. Лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Бүгүнкү тартылган баардык видеолорубузду көрүңүздөр демекчимин. Баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалайм. Биз ТикТокто да барбыз, Машина KG Z деген аталышта.